УКМКнын Жалал-Абад облусу боюнча башкы башкармалыгы тарабынан Кыргызстандагы диний экстремисттик уюмдарга каршы күрөшүү боюнча профилактикалык иш-чаралардын алкагында Хизбут-Тахрир ДЭУнун мүчөлөрүнөн баш тартуу боюнча иш-чаралар улантылууда. Анын жыйынтыгында Кыргызстандын жарандары Жалал-Абад шаарынын жана Жалал-Абад облусунун Сузак районунун 5 тургуну экстремисттик идеологиядан баш тартышкан. Бул адамдар мурда Хизбут-Тахрир ИРСООнун экстремисттик ишмердүүлүгүнө катышып, экстремисттик идеологияны активдүү жайылтышкан. Жогорудагы жарандар өздөрү тандап алган диний багытынын туура эместигин моюнга алышып, жарандарды Хизбут-Тахрир ДЭУнун мүчөлөрүнүн мыйзамсыз чакырыктарына алданбоого чакырып, Кыргызстандын аймагында аталган уюмдун ишмердүүлүгүнө жол берилбестигин билдиришти. Азыркы учурда УКМК тарабынан тыюу салынган Хизбут-Тахрир ДЭУнун кылмыштуу аракеттерин аныктоо жана бөгөт коюу, ошондой эле катарына жаңы шериктерди тартуунун алдын алуу боюнча иш-чаралары улантылууда. Мен Жалал-Абад шаарынын тургуну 2000-жылдары Хизбут-Тахрир уюмуна кошулуп калгам. Азыркы учурда УКМК тарабынан түшүнүктүү иштер жүргүзүлгөндөн кийин мен ал уюмдан өз ыктыяры менен кайттым. Ошондой экстремисттик уюмдарга алыс болуп жүрөгө чакырам.